Кайрым айылы Байтык айыл өкмөтүнө караштуу айылда. Негизи бул жол ошол август, өткөн жылдын августунда салынган экен да, төшөлүптүр. Бир жылга жетпей уже каңтарылып калды. Урматтуу биздин президентибиз, ошондой эле премьер министрибиз, урматтуу бийлик өкүлдөрүнө биздин жалпы кайрма элинин атынан кайрылуу. Кайрылуунун себеби мынакей, былтыркы 23-жылы август айында ушул биздин айылга бир 4-5 километрдик аралыкта асфальт жол төшөлгөн. 90 канча жылдан бери бул жерде «Дробилка» деген бир компания бар. Ошонун кесепетинен жанакы 40-тонник автомашиналар жүгү менен жанакы салынган жолдун баарын кайра эме жолду талкалап таштады да. Ошону тезирээк бир чара көрүп же токтотуп, же болбосо бир чара көрүшүңөрдү кайрма эли баардык жагынан суранат да. Саламатсызбы! Мынакей, ушул карьер Кайырма айылында. Чоң хоолар келип, мынакей, жолдон, асфальттан эчтеке калбай калды. Асфальт деген сөз эле калды го дейм, асфальт жок. Ушундан чаң көтөрүлүп жатат. Нары жерде жаңы асфальт, жаңы асфальт да жарабай калды.